Бүгүнкү күндө мына азыркы биздин бийлик башындагылар деп айталычы, мына булар туура эмеге баратат, кадамга баратат. Эми бул бизде билебиз да, кандай системада болуп калган ушу кирим чөйрө. Мына ошолор менен уже ачыкка чыгып атат да. Президент дагы, Ташиев дагы ушул эме менен кандай күрөштү өздөрү мойнуна алып атат. Может, кичине кечеңдеп алып атышат, бирок бул боюнча иш кеткен. Идеологиялык жагынан дагы ошо биздин Кыргызстанда эме болбосун деп, ушундай кирим авторитет болбосун, мыйзамга баш ийиш керек деп. Мына ошону азыр көчөтөн баштап башкача жаңы барагы ачылып атат деп айтсак болот да. Уже ошол өзүлөрүнүн жоопкерчилигин, берген антын уже аткара баштады деп мен ачык айта алам.